Арыбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, эфирде мен Сейит Касымбай кайрадан улустөр жана турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын алып чыгып отурам. Бүгүн бизде тема могул китеп. Жерде көрүп турасыңар, Грузия кантип реформа жасай алды деген ушул китептин маңызын бүгүн эксперттер менен жана ушул китепти которгон ошого тиешеси бар кишилер жөнүндө да сөз кылалы деп турабыз. Себеби дегенде бул китеп өзү орус тилде 2011-жылы жарык көргөн Лариса Буракова деген. Бүгүн ошол китептин жакында кыргызча которулууда. Бул китеп дагы деле актуалдуу болуп турат, маңызы. Ошол жөнүндө бүгүн сөз кылабыз. Ал үчүн бүгүн бизде конокто мен тааныштырып кетейин. Бугу пресс агенттигинде жана Баластан журналынын башкы редактору бизде Жаныбек Абидет мырза. Оң жагымда болсо Элиза айым, өзү жеке ишкер деп тааныштырайлы. Маңдайымда болсо коомдук активист, эркен эксперт деп да койсок болот, Мирсулжан Намазалы. Кош келгиле. Эмесе тиле каршы убактыбыз бир 40 мүнөттөй бар. Заматта эле могу сөздүн токотер жагына өтө баштайлы. Жаныбек мырзадан сөздү баштайлы. Могу китеп бир 2 жума мурун эле чыкты, кыргызчаланып презентациясы болду да. 11-майда. Ушул китепти эмне үчүн кыргызчага которолу деп чечтиңиздер? Анан ким бул китепти которулушуна мындай алек болду да? Бул негизи ушул Лариса Буракованын ошо Грузия кантип реформа жасай алды китеби негизи эле ошо биринчи орус тилинде чыгыптыр. Андан кийин кийинчерээк грузин тилинде, андан кийин эми сиз айткандай 2 жума мурун кыргыз тилине которулуп презентациясы өттү. Анан муну негизи которуудагы биздин максат ошол негизи китеп өзү 2011-жылы чыккан. Анан бул реформа бүгүнкү күндө да биздин өзүбүздүн өлкө үчүн, балким Орто Азия өлкөлөрү үчүн жана башка кайсы дагы кымыш өлкөлөр үчүн десек да болот, аябай актуалдуу болуп жатат. Анан бул актуалдуулугун жогото элек. Анын учурунда бул китепти арасынан биринчисин которуп макалалар жарыяланган. Анан кийинчерээк ушундай бул пресс агенттиги бул демилгени колго алып, анан бул жерде отурган кишилердин Мирсулжан Намазалы, Элиза айымдын, анан жана башка Кыргыз концерт, анан ошо бул пресстин өзүнүн демилгеси менен бул китеп которулуп кыргыз окурмандарына сунушталды. Бул ошондо канча убакытта которулду? Бул негизи техникалык маселе. 1 жылдын ичинде котордук десек болот. Анткени биз 2017-жылы августторда бул китепти баштайлы бүтүрөлү деген идея келип, анан ошондо баштаганбыз, анан 1 жылдын ичинде которуп бүттүк. Анан баягы которгондо 3 киши которду, ошо Талгат Беркенбаев, Эсен Өмүракунов, Азат Жапарбек уулу деген. Анан редакторлаган ошо биз өзүбүз болдук. Анан Кубанычбек Акынбаев деген биздин ошо кишилер, котормочулар, редакторлор карап, анан иш бүткөндөн кийин улам карап аягында баягы өзүбүз ыраазы болгондон кийин анан презентациясына өткөрдүк. Жакшы. Азыр ошондо канча нуска менен чыкты? Китеп негизи 2000 нуска менен чыкты. Анан дагы пландап койдук азыр. Ачык айтканда эми албетте бул китептин жакшы жаманын окурмандар баласын, бирок китеп эгер канчалык жакшы болот, жаман болот, бул канчалык жакшы болсо дагы окурмандар аныктап коет экен. Баягы анткени биринчиден китепти элдер өздөрү аз окуйт экен. Экинчиден анан китеп акчага сатылат. Китеп алгысы келген, билимге акча короткусу келген жарандар дейбизби, жаштар дейбизби, салыштырмалуу албетте бар, бирок салыштырмалуу азыраак болгондуктан биз азыр 2000ге чыгардык. Буюрса дагы азыр биздин планда ушул 2000ди эгер бүтүрсөк, ачык айтканда бүтүрсөк дагы чыгарабыз. Анан китептин аудиосун азыр ойлоно баштадык, план түзүп даярдай баштадык. Баягы кимдир айтып атат эле баягында, негизи ашказан менен баштын айырмасы бар экен. Ашказан акылдуу экен депчи. Эгер тамак жакпай калса кусуп салат экен депчи. Баш деген болсо бардыгын эле сиңире берет экен депчи. Анын сыңарындай негизи бул китеп, бул негизи китепти да тандай билүү маанилүү дейм да. Бул өтө актуалдуу кыргыз коому үчүн дагы. Өзгөчө муну кыргыз жаштары анан баягы китеп
китепти окутуу маданиятын дагы азыр мындай таркатканга аракет кылып атпайбызбы? Бул негизинен ушу китепти азыркы жаштар бир ичине да болсо кызыгып, ичине үңүлүп бир карап окуп койсо өтө жакшы болот эле дейм да. Бул Грузия маселесине өтүп кетеликтен мурда дагы бир ушул эмне үчүн бул китептин канчалык маанилүүлүгүнө кичине токтолгум келет да. Муну ошол эле жанагы 2011-жылы чыгып, анан 12-жылдары ошондо азыр канча жыл өттү? 6 жыл өттү. 6 жыл мурда ушул Жаныбек мырза ушул китепти которуп, анан ал макалалар Супер Инфо гезитинде жума сайын чыгып турганда, ар бир бөлүгү боюнча. Демек 6 жылдан бери ушул китеп жөнүндө ойлонуп, анан быйылкы жылы ушуну чыгарганга жетишкен бир адам, бул демек ушул китептин маанилүүлүгүн, өлкөбүзгө абдан керектүү экендигин, коомчулук өзгөчө бизге окшогон мисалы активдүү жарандар ушул китепти окуса, кайсы бир өзгөрүүлөрдү алып келсе деген менин оюмча абдан чоң тилек да. Бул муну менин оюмча абдан терең бааласа болот. Экинчиден, бул китептин өзү бул жон гана куру сөз менен жазылган китеп эмес да. Бул чындап эле ар бир сөзүнүн аркасында цифра турат, аркасында сан турат да. Мисалы эгерде кайсы бир мисалы Грузия жалаң гана тышкы карыстардын үстүндө өсүп калган деп мисалы критиктер айтса, бул китеп ага түшүндүрүп берет да. Чындыгында тышкы карыс мисалы мынча болгон, тышкы карыс өскөн эмес, өзгөчө бул жакта аткарылган реформалардын учурунда кандай көрсөткүчтөр болгон, ошонун баардыгы так ачык жазылган. Ошон үчүн менин оюмча албетте биздин ошол эле саясатчыларбы, коомдогу активисттер, журналисттер, ошолордун баардыгы окуса, тезирээк окуса, анан мунун экинчи дагы үчүнчү басылмалары тезирээк чыкса, менин оюмча өлкөбүзгө абдан чоң пайда алып келет деп ойлойм. Азыр дагы бир эки сөз кошпосун, бул менин боюнча. Мен кошмун замандаштарымдын айткан сөздөрүнө. Сиз айтып кеткендей эле, бул китептин азыркы кыргыз тилинде чыгып атканы абдан актуалдуу маселе болуп турат. Себеби дегенде мен да чакырып кетмекмин баардыгын биздин жаштарды көбүнчөсүнөн окуганга. Себеби дегенде биз азыр канча жыл болду эгемендүү болгонубузга. Азыр көп жаштарда бизден кийинки, бизден мурунку муундардын аң сезиминде калды да, бизде өзгөрүү болбойт дегенчи кандайдыр бир түшүнүк. Эгерде бул китепти окуп маңызын жакшы терең түшүнө билсе, кандайдыр бир реформаларды жүргүзүү, анан коомдун жана менталитетин өзгөрүүгө кандайдыр бир ишеним пайда болот. Муну окугандан кийин бул жасаса болот турбайбы, мындай нерселер жасалган турбайбы, коом да өзгөрсө болот деген саясий жагынан дагы көп өзгөртүүлөрдү радикалдуу болбосо дагы башкача түрдө реформалар менен жүргүзсө болот экен деген ишеним пайда болот да. Ошон үчүн мен ыраазычылыгымды билдире турам. Абдан жакшы которулган бул китептин биздин коомго азыр окуп чыгышында актуалдуу, аябай терең, маңыздуу болуп эсептелет. Мен ошого кошулат. Азамат, сиздерге азыр мындай кириш сөз, ирет жакшы сөздөрдү баштап бердиңер да. Эми могу китептин негизги маңызына ичине мындай сүңгүп кичине баш багып көрөлү деп атам да. Мен фундаменталдуу бир нерсени айткым келет. Орусчасы бул почему у Грузии получилось дейт. Эмне үчүн Грузиянын колунан келди деп атат да, реформаны жасаш келди деп атат. Бирок кыргызчасында эмне үчүн дебей, Грузия кантип реформа жасай алды деп атат да. Экөөнүн айырмасы фундаменталдуу чоң айырмасы. Бирок мен китепти өзүм окуп көргөн киши катары айтсам, кыргызчасы тетирисинен туура которулган деп ойлойм. Орусчасында эмне үчүн деп өзү суроо койгону менен Лариса Буракова чынында эмне үчүн деген суроонун жообун бербейт. Көбүнчө кантип реформа жасалганын, ошол процесстерге көңүл бурат да, кантип ишке ашканын айтат. Мен оюмча ошол маалда тиги Орусияда ошого чейин дагы бул Грузия өнүгө албайт, өсө албайт. Бул азыр жана failed state деп коет го, бул бутуна тура албай калган мамлекет, бул бутуна тура албайт, бул эртең кулайт деген маңыздагы кептер көп жүргөн да. Ошол маалда вот у Грузии получилось, вот почему получилось дегендей, ушундай мааниде, ушундай тема менен мен оюмча орус тилинде чыккан. Ал эми мен да кошулам, кыргызча аталышы абдан так. Анан биз үчүн кантип жасады, эмнени үйрөнө алабыз дегендей мындай жакшы
багыт берет деп ойлойм. Эми могу китептин маңызы жөнүндө айтсак, негизинен 3 нерсе маанилүү деп айтып кетет да бул жердечи. Жаныбек мырза, сиз ушу 3 нерсени айтып берсеңиз, анан ошого элизайым сиз мындай жеке ишкер катары ошого окшогон нерселерди өзүңүз окудуңуз беле же биз менен салыштырып көрсө болобу? Сиз да пикириңизди айтсаңыз анан. Бияктан негизи ошо китепте негизи ошо реформада 3 нерсеге басым жасаган, ошол дебюрократизация, менчиктештирүү, анан либералдаштыруу. Анткени өлкөгө ошол баягы анан кайсы бир команда келип баштаганда, анан ушул 3 нерсеге токтолуп, анан мында айтып өтсөм, анан ушул 3 нерсени аткара турган нерсени сырттан, ичтен команданы издеп, анан ошол эле Каха Бендукидзе сыяктуу Зурабжевания жана башкалар анан бул нерселерди аткарууга киришкен. Аткаруудан мурун ошо бизнес өкүлчүлүктөн келип атпайбы көбү. Анан өкүлчүлүктөн келгенде эле мисалы ошо дебюрократизацияга мисалы мындай барышкан экен, бир мисалды айта турган болсок, кайсы бир департамент же министрликти алып келип алар менен кеңешип караса эле жумушка директор анан бухгалтер келет экен, калганы болсо баягы өздөрүнүн тест баягы сурамжылоо өткөрсө, эмне үчүн деле жүргөнүн, ошол министрлик эмне аткарганын деле билбейт экен. Анан ошонун баарын бириктирип келип, анан баягы жөн эле мындай кыскарталы акчалык тартыш болуп атат эмес, сурамжылоо өткөрүп, алар менен кеңешип, ошо кызматкерлер менен ар бири менен баягы сырттан издебечи, баягы албетте сыртындагы баягы ойлорун уткан, ошондой анализдеп, анан ушул нерсеге мисалы дебюрократизацияны ушинтип ишке ашырыптыр да. Мисалы жөнөкөй эле бир мисал, бир министрликте 5000 кызматкерден 1700гө чейин түшүргөн. Ошол эле учурда жумуш артка кеткен эмес да, кайра астыга жылган. 3300 киши жөн эле кыскарткан, Мисалы Ички иштер министрлиги мисалы кайсы жанагы чек ара эмесин, коопсуздукту бир 4-5 агенттик департаментти бириктирип келип, анан 27000ден канчага түшүрдү эле? 12000ге түшүрөт. Ушунчага түшүп, ошол эле кезде айлыгы жаңылбасам $54-56 $600 чейин. Ошондой көтөрүп. Ошого чейин көтөрүп салышкан. Анан бул тескерисинче мамлекетке дем күч берген, өзүнүн баягы натыйжасын көргөзгөн. Мисалы бул нерсеге булар ушинтип барышкан. Тилекке каршы эми биздин эми өлкө жөнүндө айтып ойлогон анда. Элизайым, сиз ишкерсиз го? Ошо ишкер. Ишкерсиз да. Түздөн түз биз го мисалы көбүнчө мындай сырттан байкаган киши болуп, сиз ичинен мындай ишкерлик кылып жүрөсүз, анан кийин ушул жерде баягы либерализация деп турат да, салыктарды түшүрдү дейт. Анан дебюрократизация бул баягы мамлекет элге берген баягы уруксат, ошол лицензиялар, андай мындайларды кыскартты деп атат да, өтө маанилүү нерсе. Анан ушул жактан алып караганда сиз Грузиянын мисалын окудуңуз да, анан биз менен салыштырып көрүп, бизде болчудай деп ойлойсузбу ошондой нерсени кылса? Албетте, бул Грузияда жасалган реформалардын көбүн радикалдуу түрдө жасалган деп айтса болот. Балким ошол туура жол болгон да ал жердечи. Себеби дегенде ушунчалык өзү айтып аткандай, Лариса айым айтып аткандай, жанагы сазда калып уже мындан ары өсүш кыйын болгон да. Ошон үчүн кандайдыр бир атаңдын бир министрдин атасын мисал бар экен, бир министрдин атасын жанагы профессор болгон үчүн жөн эле жумушка келип кеткен үчүн аны дагы жумуштан кыскартып, анан ошол эле баласы кыскартып, анан баласы айтат го, мен ушуну ким ойлоп тапса муунтуп өлтүрүп салмакмын дегендей. Аябай эле радикалдуу болгон да бул жердечи реформалар. Мен ойлойм, балким бизде дагы кээ бирки секторларда, кээ бирки сфераларда ошондой радикалдуу жумуш жасаш керек, реформаны жасаш керек. Мен жеке ишкер катары аябай көп түшүнүксүз, мен үчүн түшүнүксүз аябай көп ушул мамлекет тарабынан контролдук жасап жаткан тарабынан көп түшүнүксүз нерселерге кабыл болом да. Мисалы бизнес школам бар менин кичинекей. Бизнес школада лицензияны биз улантып турабыз. Ар бир уланткан сайын мен аларга келип кандайдыр бир түрдө
макул, менде өзүмдө дагы эмнеде кыймылсыз мүлкүм бар экен. Ал жерге келип аренданы коюп эмет бергенгечи башка жаңы баштайм, ушу меникине окшогон жумушту баштайм, жаңы бизнес, жеке ишти баштайм деген адам болсо аябай эле кыйын болот да. Мен мисалы ошо лицензиянын талаптарына аябай таң берем. Башка жумушум бар, ресторан бар. Ал жерде мисалы келген текшерүүлөргө аябай таң калам да, себеби дегенде алар айтат, эмне үчүн силердин швабраңарда мындай отметка деп коет, негизи болот. Ошол жок деп туруп штраф салат да. Мисалычы, мен ойлойм, биз экономикабызды өстүрөбүз деген бизде максат болсо, биз тескерисинче ишкерлерге түшүндүрүп беришибиз керек. Мондай белгини мондай коюшуңар керек, же болбосо биз силерге бир жума билбей калыпсыңар, бир жума мисалы алмаштырып оңдоштурганга убакыт беришибиз керек дегендей түшүнүктөр болуш керек деп ойлойм да. Эми аны айтып отурсаң аябай эле көп, бирок менин оюмча сиздин сурооңузга жооп боло турган болсо, реформаларды бизде жасаса болот. Бирок бир гана нерсе, жанагы Каха Биндикидзе айтып кеткендей эле, бир гана нерсе, бул бир адамдын идеясы менен реформа болбойт да. Ал жерде бир команда болуп келиш керек дагы, анан көпчүлүк болуш керек да. Ал киши айтып атпайбы, качан гана силер жаш бир идеяны бөлүп түшүнгөн адамдар команда болуп чогулганыңарда, анан жанагы жогорку кеңештиңерде силерде көпчүлүк не деп коет, поддержканы, колдоочуңар болгондо, ошондо кандайдыр бир радикалдуу реформа жасай аласыңар дейт да. Ошон үчүн биз умтулушубуз керек. Менин оюмча азыр бир адамда бар идея, эки адамда бар, балким 5тен бардыр адамдарда, бирок болот. Реформаны жасаса болот, бирок ага бир идеяны эңсеген адамдар чогулуш керек деп ойлойм. Кийинки суроо Мирсулжан мырзага да. Бул негизи мен муну Ларисанын өзүнөн сурадым да. Негизинен эмне үчүн деп суроо койгонуңуз менен жооп көп айтпайсыз. Китепте негизинен кантип деген суроого жооп бересиз деп. Анан ошо все-таки дедимде, эмне экен, канча себеби бар экен, эмне үчүн Грузиянын колунан келди, ошо себебин атап бериңизчи десем, күнү эки жообун айтты. Негизгиси бирөө бул айтат, аябай күчтүү саясий эрк болду. Ошо Саакашвилиде, анан ошо Каха Биндикидзе. Каха Биндикидзе өзү айтып жүрөт, тиги неме депчи. Мындай адам оорулуу болуп атса, мындай косметика кичине жарасын айырып койбой эле, коркпой эле, мисалы ампутация кылган жерди кыркып, баягы гнойная терапия деп коет, баягы чирип бараткан жерди толук эле кыркып салыш керек дейт да. Бул эрк болуу деп атат. Экинчи себеби критикалык масса болду деп атат да. Могу ошо Грузияда болгон реформаларды колдогон кандайдыр бир коомдо айырма болду деп атат да. Эми Мирсулжан мырзага суроо, биз менен кыргыз менен Жапан Грузиянын окшоштук жана айырмалары эмнеден көрүп атасыз? Мен Грузияда шарт барбы дегеним да, ошондой жасаган. Грузияда ушул реформалар болуп аткан учурда бир нече жолу барып абдан таң калып, абдан сүйүнүп алар үчүн келгем. Чындыгында кыргыз менен грузин абдан эле жат, окшош да. Өзгөчө биздин байкуш кичинекей кедейирээк болгон өнүгүүбүз бар болгон. Ошол эле Грузияда ал түгүл бизден дагы жаман болгон экен. Ошол эле Саакашвили айтат бизге, ал түгүл ак үйгө 2 саат электр энергия берилчү. Мен кабинетиме кирсем, президент болуп келсем, чака турат дейт. Ал чака неге десе, көрсө аларда суу жок экен. Ошондой абалда Саакашвили бийликке келген да, 2003-жылы. Албетте биз ага караганда мыктыраак жашайбыз. Бирок эмнегедир биз артта эле калып келатабыз да. Ал түгүл коңшу Тажикстанда абдан узак мөөнөттөгү жарандык согуш болгон. Анын кесепеттери абдан чоң таасирин тийгизген, бирок азыркы учурда Тажикстандын өнүгүүсү Кыргызстандыкынан жок дегенде айырмаланбайт. Анан алардын дээрлик көпчүлүк маселелер боюнча бизге эле окшош да. Демек биз бир чоң кандайдыр бир кайгылуу, өтө узак мөөнөттөгү
трагедияга учурагандайбыз да, себеби дегенде абдан көп мүмкүнчүлүктөрдү биз жоготуп койдук. Грузия ошол 2003-жылы биринчи жолу жанагы Роза инкылабы болгондо ошондо мүмкүнчүлүк алышты. Дароо мүмкүнчүлүктөрдү ишке ашырганга терезе ачылды. Анан Саакашвили командасы менен дароо бул иштерге кирише башташты да. Эң негизги реформалар ошол 2003-төн 2007-ге чейин болгон реформалар. Дээрлик бардык эң негизги реформалар ушул китепте жазылгандагы, алардын бардыгы ошо маалда болгон. Анан жана көп айтышат да, өзгөчө Орусия тарабынан келген кайсы бир массалык маалымат каражаттарында же эксперттеринде бул Грузия мисалы чет өлкөдөн эле же Америкадан каржы алды деп. Бул ошо Лариса Буракова ага да жооп берген. Мисалы үчүн Саакашвилинин акыркы учурунда алынган жардамга караганда Саакашвилинин ошол реформа жасап аткан учурундагы алган жардамы кыйла төмөн болгон. Тышкы жардам дагы төмөн болгон. Ошол учурда 2003-дөн 2007-ге чейин тышкы карыз өскөн эмес. Тышкы карыз өскөн эмес. Анан жана согуш болуп кетип, ошондон кийин өскөн, бирок эң башкы реформалар ошол маалда болгон. Анан ошонун негизинде Грузия өнүгүп баштаган да. Биз дагы азыркы учурда баары бир кандай болбосун терезебиз, мүмкүнчүлүктөр терезеси менин оюмча ачылды деп ойлойм. Анан дал ушул терезе ачылып жаткан учурда Жаныбек мырзанын Бугу пресстен бул китепти чыгаргандыгы менин оюмча абдан маанилүү. Ушул ачылган терезе менен ушундай реформалар бизде аткарылып кетсе абдан сонун болот деп ойлойм. Кошумча болсо. Мисалы биз деле реформа жасасак колубуздан келет, кылышыбыз керек. Нурсулжан мырза айткандай чындыгында артта эле бартабыз. Мисалы жөнөкөй эле азыр паспорт алуу ачык айтканда мурункуга салыштырмалуу эми жок дегенде өзүбүзгө ылайык бир реформа жасалды десек болот. Эми менин жеке көз карашым. Мисалы бир имаратка киресиң, паспортуң бүтөт, чыгып кетесиң. Аяка эчтекеси жок эле киресиң, сүрөткө да түшөсүң баардыгы. Грузияда эми андан да жакшыраак деңиз, бирок ошентип жок дегенде өзүбүзгө ылайык, грузиндер жасап туруп биз мындай бизге ылайык эмес деп отура бербей, ва өзгөрүүлөр да бар, анан биз жасашыбыз керек. Биз көбүнчө өнүгүш үчүн шултоо издешибиз керек болот да. Биз өнүкпөш үчүн эле шултоо издеп эле бул болбойт, анан карызды алдык, албадык деп эле ушундай болуп атат. Мисалы ошол эле булар реформаны баштарды, мисалы мындай кылыптыр да, мисалы ушул китепте мисалы келтирсек, мисалы Михаил Саакашвили жанагы командасын чакырып, бизге азыр ушу өзгөчө ички иштер министрлигинде 5-6 таза иштеген, анан 5-6 ай бою кайсы бир деңгээлде айлык алып иштеген киши керек болуп атат. Биз ошо 6 айда бюджетти өстүрөбүз деп, анткени жана кыскартабыз, баягы көмүскө экономикадан тиги экономикага чыгарабыз деп, ачык экономика. Ошентип баягы мисалы ошентип да жардам сураганда тиги USAID жана башка сыяктуу уюмдардан мындай өзүнүн шарт талаптары менен. Анан ошону баягы ачык көргөзгөн, элге көргөзгөн. Анан бул жерде эки нерсе аябай жакшы иштеген, жана сиз айтып өттүңүз, мисалы ошо Саакашвили өзү жасайм деди дагы, команданы издеди, элди издеди, анан тилекке каршы ал кишинин багына Кахай Бендукидзе деген бизнестеги киши пайда болуп, анан ал кыргызча айта турган болсок, Грузия мамлекетин баягы койду жиликтегендей жиликтеп берген да. Ачык айтканда бир мисал мен азыр келатып баягы өзүбүз которгон китепти кайра окуп чыктым да, анан бир эле жөнөкөй эле мисал. Менчиктештирүүбүз керек дейт. Көп нерсени сатышыбыз керек дейт. Анан сатканда бизге пайдасы эмне, мындай тигиндей же алган киши иштетпей койсо дейт. Анан ошентип анан ал прокурорду, министрликти баарын чогултуп туруп санап бериптир да, сатсак $700 миллион турат деп. Ошол кезде Грузиянын бюджети 400 миллион болчу экен. Башкача айтканда ошол прокурору, министрлиги өлкөнү башкарып атат, бирок өлкөсү байлыгын билбейт да. Бирок Кахай Бендукидзе сыяктуу бизнесмендер баардыгын ачык-ачык көргөзүп койду. Бул сыяктуу менимче бизде деле кыргыз жигиттер, кыргыз агалар бар, чет өлкөдө. Эжелер. Карындаштар дагы бар. Карындаштар да бар. Башка бир сөз менен айтканда биздин да колубуздан келет. Муну да жасасак болот. Анан Грузиянын багына бульдозер бар экен да. Чыныгы бульдозер. Реформанын бульдозери ошол Каха. Каханы ошентип аташчу да. Эми бизде деле чыныгы реформанын бульдозери болушу керек да, мындай жөнөкөй эле бульдозер эмес. Мына макроэкономикалык көрсөткүчтү караңыз азыр мына. Ошондо
Саакашвили бийликти алып атканда Грузиянын ошол 400 миллионго жетпеген дейт, ал 380 миллиондой эле болгон экен. Бажетичи, өлкөнүн бажети. Бүгүн 7 миллиард. Карабайсыңар. Канча 10 эсе өсүп атабы? Жок, 20 эсе өсүп атабы кандай? Биздики Акаевдин доорунда 350 миллион болчу. Бүгүн азыр 1 миллиард 700 миллион доллар жетип жетпейт, 160 миллиард. Ошондой болуп. 160 1 миллиард 700 миллион доллар азырчы. Ошондо биздики да бир аз өстү, арийне андан беричи. Бирок көбүн ошо Бакиев доорго туш келди деп айтып атат. Макроэкономикалык немеденчи, бюджетти айтып атат. Ошону айтсак, мындан деле салыштырсак болот. Грузиянын ошо радикалдуу реформалары бул мамлекеттик сектор аябай чоң болгон секторду мындай кыркып эле анын 1/3 калтырды деп атат да. 70% мам кызматкерлердин 1 жылдык айлыгын колуна берип, анан өзүңүздөр баягы бизнеске кетесиздерби же эмне кыласыздар? Мисалы, милицияга, полицияга жаңы кызматкерлерди чакырганда баягындай бойлору 172ден кем эмес киши болсун деп, анан КМС, боксер, күрөшүп, палуан болуп жүргөн грузиндер кыйындар, бүт ошо полицияга келди. Себеби дегенде конкурстан шарты болуптур, колдон келишинче мурда ГАИде иштебеген кишини бирок юридикалык билими менен алган депчи. Азыр бизде чындыгында бул Грузия маселесин, өзгөчө полиция реформасын ошол жылдан бери эле көтөрүп келатабыз, бирок бизге эмне дешет эми? Бардык ички иштер министри, Кыргызстандын ички иштер министри Грузияга барып келишкен да. Алар менен Грузияда мондай жасаган десең, алар билебиз, биз барып келгенбиз дейт да, бирок аткарышпайт. Анан Жаныбек мырза айткандай, дайыма шылтоо издешет да, аны аткарбаганга шылтоо издешет. Ошол эле Каха Бендукидзе Бишкекке келгенде ал дагы карап туруп айткан, ай, силердин бюджетиңер биз ошо реформа жасаган, полицияны реформалаган учурдагы бюджет келетет экен. Силер жасап салсаңар болот оңой эле депчи. Биз тилекке каршы ага өтпөй эле дайыма бир учурда ГУБДД, ГАИ, ГУБДД, УБДД, ГИОБДД деп эле ушинтип өзгөрүп атабыз да, атын өзгөртүп бирок. Ооба, мен акыркатын эсимде жок да. Полиция болобуз сөз болду эле, бирок алда. Аны деле булар тилекке каршы атын эле айтышып атат да. Менин оюмча аябай көп адамдар барып көрүп келбедик да, Грузиядагы жана өзгөрүүлөрдү. Менин оюмча бул жерде кандай суроо проблема болуп атат? Биз балким ушул полицияга келгенде, милицияга келгенде радикалдуу реформаны жасаш керек да. Грузиядагыдай баарын жөнөтүп, жумуштан чыгарып, анан кийин башынан алыш керек да. Себеби система бизде канча отурукташып калган да, 20 канча жылдан бери. Башы жаркыраган баш менен жаңы реформаны жасайм деп 10 адам келсе дагы, ал системанын ичине келгенде сынып калат да. Ал жерде өзгөрүү болбой калат. Ошон үчүн ушул жанагы law enforcementке келгенде менин оюмча радикалдуу реформаларды жасаш керек да. Себеби дегенде баары барып келип атышат, барып келгенде көздөрү жаркырап эле, ооба биз өзгөрүүлөрдү жасашыбыз керек, бизде дагы жасаса болот дейт. Анан жумушуна 3 күндөн кийин барышат, 3 күндөн кийин анан өзгөрүүлөр пайда болот да. Мен жалгыз же болбосо биз 10 же 15 адам эч нерсе жасай албай кетебиз деген түшүнүк. Оюмча мына кыргыз үчүн деле ошо баягы ошо Каха Бендукидзенин сөзү деле ошол баягы Лариса Буракованыкындай эле окшош болуп атат да. Негизи 2 фактор, 3 фактор биз үчүн маанилүү дейт да. Эмне үчүн бизде ийгиликке жетип, мисалы бүгүнкү учурда Борбор Азияда ошо кыргыз улусу, тияктан Орусияда, тияктан Азербайжан менен Арменияда да мындай кызыгып атышат, бирок аларга Украинадан эмнеге ишке ашпай атат? Себебин санап берди да, 3 себебин айтып берди. Ошол биринчиси айтат, бизде ошондой аябай эбегейсиз эрк бар деле дейт. Саакашвилинин эркин айтып атат, командасын айтып атат да. Экинчиси ошол критикалык масса коом колдоп берди деп атат. Анан үчүнчүсү бул ошо кандай десем, булардын Советтер Союзундагы грузин элинин өзүнүн өзгөчөлүгүн айтып атат да. Грузин эли Советтер Союзу учурунда коммунизмдин жапасын азыраак чекти деп атат. Грузиндердин өзүнүн улуттук тамгасына эч ким тийбей калтырып койгону грузиндердин өздөрүнүн атуулдук, өздөрүнүн
грузин деген айдентисинин өзөгү сакталып калды деп атат да. Бул деген нерсе кийин коркпой эле утур эле Кремлди калчактап карай бербей, коркпой эле баягы өксүктүн психологиясы болбой мейли деп мындай колдоп кеткен бир жаш муун турду дейт да. Анан алар бүт грузинче сүйлөп өздөрүнүн тилинде туруп мындай өзүнүн духун көрсөттү, рухун көрсөттү. Манас атаныкындай, Семетей Сейтектикиндей, Каникейдикиндей духун көрсөттү деп атат да. А бирок тилекке каршы бизде Манастын духу бүгүн бизде эпосто кала берген менен кыргыздын жүрөгүндө Каникейдин духу, Семетейдин духу барбы бүгүн? Бул чоң маселе деп ойлойм да. Менин оюмча азыркы учурда жанагы айткан 3 фактордун бир фактору бар да. Азыр кандай гана чечим өкмөт дагы, президент дагы, Абдыгүл парламент дагы чыгарбаса, жапырт журт колдоп атат. Колдоп атат. А эгерде бул чечимдер чындап эле өзгөрүүгө, ал түгүл популярдуу эмес иштерге боло турган, бирок жыйынтыкты алып келе турган өзгөрүүлөр болсо, менин оюмча азыркы учурда жапырт колдой берет. Бирок эгерде дагы бир жарым жыл жөнөтүп кетсе, анда кыйыныраак болуп калат да. Ал учурда коомчулук мындай мына убакыт бердик, эми болду дегендей бир башкача пикир болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн азыркы учур бул эң баалуу, эң да керек болуп аткан учур азыркы учур. Ошон үчүн эми биз эмне кылабыз, үмүттөнөбүз да. Жээнбеков президентке азыр шанс учур, эң сонун. Абдан сонун шанс. Эң сонун. Азыр үмүттү берип, азыр коомдо чындап эле мындай жаңы нерселерди баштап, коррупция маселеси мындай болду деп коомчулукка талкууга, парламентке талкууга берип, мындай жакшы үмүт берип атат, Ооба, анан азыркы учурда жалпы журт колдоп атат. Ал түгүл оппозиция колдоп атат. Демек, азыркы учурда мындай консолидация бар да. Ушул маалда реформа болсо абдан сонун болот. Демек, Жээнбеков мырза да ушунча эрктеле жеткири. Бирок бул жалгыз адам үчүн эмес да, жана айткандай, бул жерде толук бир команда, ошол эле өкмөттүн мүчөлөрү, ошол эле парламент, ушул президент, ушул жактагы, ушул тегерегиндеги бир чоң бир ой жүгүрткөн, бир ушундай реформаларды жасайбыз деген мындай баалуулуктары менен багыттары бир болгону азыркы учурда керек болуп атат. Албетте бир адам эле жасап кое албайт да мунучу. Жок, менин оюмча кыргыздын калка бендик килзелери да бар деп ойлойм азыр. 5-6 жүрөт. 5-6 бар. Тааныйм, жеке тааныйм. Азыр ошолордун эң чоң калка бендик килзе оюмча азыр Эмил Үмүталиев, мен билгендечи. Эгер бийлик ушу киши менен сүйлөшүп, ушу кишини кеңешчиликке чакырып, анча-мынча мындай акыл насаа сөзүн угуп турса деле жок дегенде, оюмча ал бекер эле кеңешин бергенге даяр деп ойлойм да. Жана либерал топтор азыркы оюмча биз деле мындай сиз айткандай бизнестен келсе, менин оюмча абдан баалуу жанагындай немелерди алса болот да, советтерди. Кеңештерди, баалуу кеңештерди ушу бизнестен келген адам. Сиз айтканыңыз туура деп ойлоп атам да, мен дагы. Негизи ачык айтканда азыркы бийликке дейбизби, бүт тараптан эле кеңеш берилип атпайбы? Расмий дейбизби, кеңешчиси деле бар, ошол эле жанагы соц тармактар аркылуу, мисалы ошол эле сиз же Мирсулжан мырза канча ошол эле ички иштер министрлигине толтура кеңештер берилген, айтылган болгон, аны жасаш керек болуп атат. Жаңы эле белгилеп өткөндөй, азыркы президентибиздин менимче 6 жылдык мөөнөтү бар болуш керек деп ойлойм. Анткени коомчулукта же башка деп айтып өттү, коомчулукта, бийликте, оппозицияда баардыгы колдоп, аз баардыгыбыз эки көзү төрт болуп, анан сырттан дагы кайсы бир түрдө кыйыр түрдө реформалардын угулуп атат. Мисалы ошол эле Малайзиядагы азыркы келген премьер-министри көп суммадагы акчаны таап койду, Армения баштады. Ошонун баары кайсы бир деңгээлде биздин коомчулукка дейбизби же бизди башкаргандарга дейбизби түрткү берет, дем берет да. Ошонун баарын колдонбосо анда кандай болот? Кыскасы мүмкүнчүлүктү колдон, баягы Саакашвилинин бир жакшы эмеси бар экен, дароо жасаш керек экен. Ошол эле КК бөлүгүбүздөн жумушка аларды айтыптыр. Эмне кылыш керек дегенди ал айтты да, менчиктеш керек, мындай кылыш керек десе, анда бизде министр даяр дептир да. Ал ким десе сиз дептир. Анда мен 1 ай 2 ай бериңиз, мен келем десе жок. 1,5 күн дептир. Ошо 1,5 күн десеңиз да түшүнмөкмүн. Ооба. Дароо отуруңуз деп.
бизде ошо дароо жасалбаса туура айтасыз. Бул жыйынтык калып кетет. КХБндикиде деле өзү айтып атпайбы, баягы бул идеалдуу шартта мынандай косметикалап, бул жерин кооздоп, бул жерине баягындай кирпик тартып, кирпик жармаштырып, мындай кооз кылып, шашпай иштесе бул идеалдуу коомдо болот депчи. Бирок реалдуулукта ошо бат биринчи жарым жылда бат монту алмаштырбаса кыйын болот экен деп. Анан баягы неге Украинада болбой атат, кыйын болуп атат дегенде силерге муун алмашышыңар керек, дагы 20 жыл керек деп айтып атканы кээде бизге дагы ушундай пессимисттик ошондой болуп кетеби деп чочуп кеттим кайра. Жок, негизи эле кыргыз коомчулугу, Кыргызстан Европада дейбизби, сыртта баягы демократиянын аралчасы катары, анан өзүбүздүн коом дагы көп нерсеге ачык го, негизи көп нерсеге даярбыз. Анан сиз жана грузиндердин жакшы сапатын белгилеп өттүңүзбү? Кыргызстандын деле жакшы сапаты бар да, демократияга ачык, анан аны деле жасаса болот да. Ошо менин оюмча, жеке пикиримде ошо жакшы бир саясий эрк керек. Сиз айткандай КХБндикилер 5-6 эмес андан да көп болуш керек. Билимдүү жаштарыбыз да көбөйүп кетти. Жаңы эле маегибизди баштарда сүйлөшүп калдык, баягы биринчи президентибиз демократияга менчиктештирүүгө жол ачып, ошол жакшы жол менен көп чет жактан билим алган жаштар көбөйүп, башкача айтканда ар бир тармакта кайсы бир кадрлар даяр да, баардыгы эле даяр болгону колду минтип башташ керек айтат. Ошондой болуп атат. Ошондой болуп атат. Анан чындыгында бизде деле мисал бар да, үлгү бар. Ошол эле парламентибиз кээде жанагы критикалаучулар айтып калат го, бизде баардыгы жайсыз, биздики демократия жана башка да. Биз бирок көрүп атабыз, кайсы бир маанилүү чечимдер дароо эле кабыл алынып калат. Мына жакында каникул болгон жатат, депутаттарга көпчүлүк учурда каникулдун алдында пакет менен биринчи, экинчи, үчүнчү окууларга кетет. Демек, сөзсүз түрдө эле отпускка чыгайын деп аткан учурда эмес. Ар дайым эми эртерээк кабыл алып салалы да барып эс алалы эмес. Демек, муну дайыма жасай берсе болот да. Эгерде ушундай темп менен биз бат өзгөрүүлөрдү алып келе алсак, жанагы балчыкта жатканыбыздан бир аз тазараак сууга, же болбосо жээкке чыгып өзүбүздүн бутубузду дагы эс алдырып алсак, менин оюмча анда абдан жакшы мүмкүнчүлүктөр болот да. Ал эми Кыргызстандын кайсы бир чечимдерди бат кабыл алуу көрсөткүчтөрү же болбосо үлгүлөрү бар. Бирок албетте бул жөн эле кайсы бир коррупциялык элементтер үчүн бат кабыл алуу эмес. Ал жагын дагы биз эми көрүп калдык да бул өлкөбүздө. Ошо бизде ошо эми үмүтүбүз бар да, ошондой азыр системдүү дагы өзгөртүү болот депчи. Себеби баягында эле бир эксперт келип айтып кетти, негизи мисалы азыр өлкөдө эң чоң проблема бул коррупция болуп атат да. Коррупциянын эң чоң негизги себеби бул өтө чоң мамлекеттик аппарат. Канчалык мамлекеттик аппарат көп болуп тейлөөнү көрсөткөн сайын менчик сектор менен мамлекеттик сектордун контакты түз болгон учурда сөзсүз мамлекеттик сектор шантаждап, саботаж кылып, кечиктирип, акча берди деп пара алганга муктаж кылат экен да. Эгер биз ошол 5 тейлей турган нерсени экөөнү эле кылып, үчөөнү өздөрүнө берип койсок, элдин өзүңөр тейлеп алгыла. Мисалы бул дагы азаймак да, бул кыскартуу экен. Анан экинчиси арийне бул камоо кылмыш ишин козгоо экен. Бирок кылмыш ишин козгоо боюнча ошол эксперт бала жакында эле келип айтып кетти. Бизде Грузия менен салыштырганда дагы бизде көп кылмыш иши козголду дейт да. 6000 кылмыш иши козголуптур коррупцияга каршы. Бирок 2000 эле сотко жетип атат да. 4000ге жеткен жок. Бул деген демек камоо кылмыш ишин козгоо менен эле коррупцияны биз жеңе албайт экенбиз да. Себеби биз мурда 136 орунда болсок, дагы деле дүйнөдө коррупциянын индекс боюнча 136 орунда туруп атабыз да. Бул деген нерсе биз канчалык көп камасак деле же кылмыш ишин козгосок деле бул негизги күрөшүүнүн жолу болбойт экен. Системдүү мамлекеттик секторду кичинек кылып эле азыр баягы жакында өзүлөрү социал демократтар деле айтты. Айыл чарба министрлигинде 5300 киши эмгектенет экен dedi. Бирок бүгүн менчик болсо бардыгы өзү нокотун эгип, картөшкөсүн эгип атат. Анан бизде анча штаттын кереги барбы деген. Буну жөн эле кыркып салуу, ошого окшогон радикалдуу нерсени азыр
биз азыркы бийликтен күтүп атабыз. Так, тилекке каршы бизде берилген убакыт аз калды. Анда Жаныбек мырзага акыркы мына китеп жөнүндө мүмкүн жаштарга эмне кайрылууңуз бар? Каерден тапса болот? Кыска айтып коесуз. Негизи анда урматтуу жаштар, негизи ошо бир киши айткандай реформаны эл талап кылса, ошондо реформа да жасалат экен. Анан эл да талап кылыш үчүн эл ушундай китептерди жана башка аркыл булактардан реформа жөнүндө билим алып окуганы жакшы экен. Анан Кудай буйрса ошо бул китеп азыр учурда сатылып атат, барган сайын азайып атат, азыр жарымы сатылып. 250 сом, Китептин баасы 250 сом. 250. Бул пресс агенттигинен жана башка кыргыз концертин офистеринен, шаардагы китеп дүкөндөрүнөн же болбосо Facebookка кирип эле бул пресс деп жазып, же биздин атыбызды жазып, азыр издөөнүн табуунун жолу оңой эле. Сатып алсаңыздар болот, окугула, буюрса реформаны чогуу жасайлы, өлкөбүздү. Кудай буйрса чогуу өзгөртөлү. Мисалда кыска 10 секунддук сөз. Бул китеп жөнүндө эмне айтасыз? Кошумчалай турган нерсе, бул китеп абдан маанилүү. Анан жөн гана көчөгө чыгып алып эле биз эмне үчүн кедей жашайбыз деген гана суроо бербей, бул китепти окуп алсак, биз эмне үчүн чындап эле кедей жашап аткандыгыбызды, эмне үчүн биз өнүкпөй аткандыгыбызды, өнүгүш үчүн, байыраак жашаш үчүн, адилеттүүрөөк өкмөттө, өлкөдө жашаш үчүн эмне кылыш керек экендигин ушул китептен биз биле алабыз. Анан бийликке дагы талап кое алабыз. Ошон үчүн бул китепти сатып алып, баарыбыз окуп чыгалы. Тилекке каршы бизде убакыт аябай аз калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге берилген убакыт аягына келип отурат. Бүгүнкү улустөр жана турмуш көрсөтүүсү соңуна жетти. Бүгүн биз сиздер менен Грузия кантип реформа жасай алды деген китептин кыргызча вариантын талкууладык. Ал үчүн бүгүн бизде конокто бул пресстин өкүлү Жаныбек мырза, ишкер Эли Зайым жана Мирсулжан Намазалы конокто болду. Атайын келипиңиздерге чоң алкыш. Кайрадан көрүшкөнчө жакшы отуруңуздар.